Экинчи мына Кумтор боюнча дагы ар кандай маселе болуп атат. Кумтор боюнча мен да айтышым керек дагы. Мен мына 95 депутат болуп келгенден бери көтөрүлүп атат. Легендарлык парламент кеткен. Азыр эми 3600 киши иштейт. Буга чейин келишимдер түзүлгөн. Азыр ошо келишимди жакшыртуу боюнча мына өкмөткө иштеп атат өкмөт дагы. Эми аны тездеш керек. Аны тездеш керек. Кумтор боюнча дагы Кумтордо иштеш керек. 8 миллиард 700 миллион сом берет. Мына берди 18-жыл. 3600 адам иштейт ал жерде. Бирок буларды дагы булар менен иштеш керек, жана келишим тездеш керек кийинде кошумча. Экология боюнча. Мына азыр 13 алтын кен Кумтор 8 миллиард 700 берип атат. А калган бардык алтын кен иштетип аткан эми баштап атышат. 3,5 миллиардын тегерегинде берет. Ошон үчүн биз келген инвесторлорду бейиш кылабыз деп кайра тетир кылып атпайбыз мыйзам менен. Инвесторлорду коргогон үйрөнүш керек. Инвесторлорду сыйлаган үйрөнүш керек. Мына өзүңөр алып көрсөңөр, алып көрөлөчү ар бириң өзүңүн. Акчаң болсо, бир жерде инвестор айдап чыгып атса, бирөөң барып саласың акчаңды алып барып. 100 миллион доллар эмес, 100 сом алып барып салбайсыңар. Салбайт эч ким. Жакшы инвесторду, туура инвесторлорду алып сата алат эмес. Дүйнөдөгү өзүнүн кадыр баркы бар инвесторлорду биз коргошубуз керек. Коргоп, аларга шарт түзүш керек. Мына жана Терексай 100 миллион доллар, 7 миллиард пайызда инвестиция кылам деп атат. Аны ким кылат? Токенге. Ошол салык менен көтөрүлөбүз да, көтөрүлүп кетебиз. Биздин негизги милдет мына отурасыңар, ушуга тиешелүү мамлекет органдар, акимдер отурат, губернаторлор келди. Тиешелүү министрлер, ведомство отурасыңар. Бул тармак таза тармак айланыш керек. Таза, ачык тармак айланыш керек. Токен тармагы Кыргызстанда келгенде ачык айкын, таза иштетилген тармакташ керек. 41ден лицензия алып алып, биздин кен байлык алып саталардын кен байлыгы болбош керек. Ошого тездетип мына өзгөртүүлөр кириш керек. Анан укук коргоо органдар боюнча айрыкча органда мыйзамсыз казып аткан бүт кен байлыктарды бөгөт коюш керек. Бардығын білесіңер, өзіңер чоғызыңар, тийбейсіңер. Жергілікті иштеп аткан милицияңдағы, ГКМ-дағы, прокурорыңдағы, финполицияң бардығы білет. Мұны айтып атышпайбы? Бардығы білет, бирок тийбейсіңер. Чыныгы иштеп аткан, мамлекетке салык төлөп аткан, элге жумуш орнун берип аткан компанияларды алып барып коргогула. Алардын арасында жөн эле провокаторлорду башаламалык салып аткандар боюнча алар боюнча чара көрүш керек да. Ага мыйзам бар да. Биздин мамлекетте мыйзам иштеш керек да, урматтуу органдар, урматтуу ген прокурор. Мыйзам иштеш керек да. Уюшкан кылмыш топтордун токен тармагына киришкенин токтош керек. Мына кара кечени угуп атам, көп нерсени угуп атам. Бардыгын билесиңер. Бүт бардыгын билесиңер. Анан жанакы 100 козголгон иш боюнча 100ге жакын иш козголуп токен тармагы боюнча. Анын баарын тең анализ кылгыла. Анын эмне үчүн токтогон? Мына ачык эле айтып коюнчу силер, иштеген кишилерди уккылачы. Азыр мына Дастан Сарыгулов баары айтып, Центерек Голд дейм, атын эчки 500 тонна алтын чыгарып кеткенден кийин атын эйттеби? Мен мындай чыгып өтөйүнчү мына. Айта кой, оюңду айт. Мен Кумтордо юрист болуп иштедим. 3 жыл иштедим. 25 жол соттоштум. Кумтордун атынан соттоштум. Бир да жолу уттурган жокмун. Анан жаттан бери мен атайын мени Айбек Жаныбаев деген блогер бар. Мына досум ушул ээрчитип келген. Могу тоңдун жолун сабылып айтасыз, бир сүйлөп койчу деп. Биз деген туура эмес обсуждение болуп атат. Мен деген ичинен билем. Мына просто эле мына 5 пункт айтайын. КГКнын президенти 350 миң доллар зарплата алат. Ал эмнеге 350 миң доллар алыш керек? Член совета директорлор 85 миң доллар алат. Эмнеге 85 миң доллар алыш керек? Эмне кылганына? 350 миң долларды эмнеге алыш керек? Мен ушуну билген киши катары сурап койгулачы деп жантан бери айтып атам. Анан Дастан Сарыгуловду камаш керек. Камаш керек ушул аксакалды. Шапкасын кийгизип барып камап коюш керек. Анан отуруп ал дагы акыл үйрөтөт ушул киши.
Мына мен айтайын. Эң биринчи Афинашты текшериш керек. Ген прокурору, СМБ, бүт бар Афинашта совсем башка результат. Кум-Төртүгү совсем башка результат. Кара Балтада. Бир. Мен уксаңар айтып берейин, бир 5 минут бергиле мага. Бизде 500 тонна алтын деп ататмы, 300 тонна точно чыгып кетти деп жогорку кеңештен айтылган. 300 тонна алтын 15 миллиард доллардын акчасы чыгып кетти. Баарыбыз отурат, мояктын баары. Бир чучукту конский член деп койсо, 1000 сомдук чучукту. Бүт барын, видишь ли, патриоты на дыбы стали. Вот так, на дыбы стали. Чучукту оскорблять етіп. Ай, чучук деген 1000 сом турат. 15-30 миллиард долларын акчасын чыгарып кетти. Бир да кыргыз унчукпайт, отурат. Ана, это так положено.